Кыргызстан, потом Россия, Кыргызстан, Таджикистан, Китай, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан, Казахстан. Биринчи раунд аякталды. Кызыл бурчтан мушкер Мамакеев медаль салууда. Кыргызстан курама командасынын өкүлү. 1989 жылы туулган спорт чебери, бокс менен 10 жыл машыгууда. Рингде 113 беттешти өткөзүп, 102 жеңишке ээ болгон. Машыктануучулар жана бул беттешүүгө даярдашкан эмгек сиңирген машыктануучулары Жүнөт Батыркеев жана Адылхан Бекболотов. Мама,